Мейли кышта, бурганактын шаңында, мейли күздө, мейли жаздын таңында коломтону элестетсем, энекем күйпөлөктөп отургансыйт жанында. Куурай терип, тезек терип жакканы, камданчубуз казанганан жапканы, эмнегедир от биздики дечүмүн, апамдардын өздөрү ойлоп тапканы. Казан шуулдап, түбү карарган, от күчөөчү, коломтого таралган. Эмнегедир от бир буюм сезилчү, апакемдин колдорунан жаралган. Эстен кетпейт өткөндөрдүн элеси, малчылардын күнгө күйгөн денеси. А мен отту бир туугандай сезчүмүн, апам болчу анын дагы энеси. Тиштеримде карсылдап доо ышкыны, атам мага мингизчү көк быштыны. Тентек кылсам, дүңкүлдөтчү жонумду апакемдин нандай жумшак муштуму. Көмөч ысык, оффу, кантем калакай, коломтого топтой ыргып малакай. Энем кайра алып көрүп колуна, айтчу мага: «Ай, тентек, ай, жалакай, уктап жатпа, адатыңдыр тук этмей, жымжырт, жооксуз кузгун дагы кук этпей. Сен сурасаң, үзүп алып очоктон, күйгөн отту сунар элем букеттей».